Бер деп атат телефонду. По телефон угуп калды. Кереги жок мунун. Машина салабыз. Муниципалитеттебиз. Төрт, беш здание бар. Я что, за вас, я, что ли, должен работать? 6-сентябрда Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев иш сапар менен Нарын облусунда болду. Анда атайын кызматтын башчысы райондогу бир катар ири объектилерди жеринен көрүп чыкты. Так. Бул болсо эски флюорокабинет. Азыр убактысы келди экен. Убактысы тарагандан кийин, болгондон кийин бияк бузулат. Ага ылайык, Кочкор районунун социалдык жана спорттук инфраструктурасын жакшыртууга жалпы 900 миллион сом бөлүнмөй болду. Анын ичинде райондук жалпы дарыгерлердин практикалык борборунун абалы менен таанышып чыккан атайын кызматтын башчысы бул жайды түп тамырынан жаңылоо зарылдыгын билдирди. Эски курулуштун ордуна төрт кабаттан турган эки имарат жана дарыгерлер үчүн атайын жатакана куруу тапшырмасы берилип, тийиштүү акча каражатын өлкө башчысы Садыр Жапаровдун стабилдештирүү фондунан каржыланаарын белгиледи. Эми мындай кылабыз. Азыр мына бул айткан зданиялердин баардыгын снос этесиңер. Ушулардын ордуна сонун, современный кылып туруп, эки жерге бөлүп туруп здание курасыз. Төрт этаждан эки здание болсо да, төрт этаждан бир эки здание баарына туурабы? Төрт этаждан бир эки здание куруу. Анан кийин ошолор баардыгы кандай болуп курулат, архитектурасы кандай болот, предназначениеси кандай болот, ошонун баардыгын жайчак кеңештирип, проектип бизге кайра. Сиз болсо отделение финансовых средств стабфонда сразу жазып. Мындан сырткары, Камчыбек Ташиев райондогу бир катар ири объектилерди жеринде көрүп чыкты. Анын ичинде Ормонхан атындагы стадионду кеңейтүү жана кошумча шарттарды түзүү үчүн 100 миллион сом бөлүнсө, ошол эле айылдагы 5 гектар аянттагы сейил бакты толук реконструкциялоого дагы 100 миллион сом каралары айтылды. Аны улай Кочкор райондук спорт мектеби заманбап талаптарга ылайык жаңы спорт комплекси болуп курулуп, ага 200 миллион сом бөлүнмөй болду. Мынау эмне, мынау эмне, контейнер? А бул эме, легкий газдын регистратурасы алынып атат азыр. Мынаучу? Бул легкий терапия, асты болсо семейный врачтар кресло, ар жагы болсо детский. Муну да жок кылыш керек экен, лестница здание. Муну да жок кылып. Мондай здание вообще калбасын территориядачы. Так, а бул? Бул хирургический корпус, жарымы реанимация, жарымы хирургия, асты роддом, биягы болсо приемный. Мынау заборлордун баарын алмаштырасың, оңдойсуң. Жаңадан кыласың. Макулбу? Полностью жаңадан кыласың. Камчыбек Ташиев өз сөзүндө президенттин тапшырмасына ылайык, бул иш чаралардын максаты Кочкор элине ыңгайлуу шарттарды түзүү, аймактын өнүгүшүнө түрткү берүү экенин белгилеп, райондун жетекчилигине долбоорлорду тез арада ишке ашыруу зарылдыгын белгиледи. Ал эми жаңы курулуштардын сапатын жана иштин өз убагында аткарылышын камсыз кылуу милдети УКМКнын жергиликтүү бөлүмүнө жүктөлдү. Ал болбой атат, бул болбой атат, тигил кечигип атат деп отурбагыла, азыр баштагыла. Мен силерге акчаны уже буквально эртең жазсаңыз эртең, бүрсүгү жазсаңыз бүрсүгү өтүрөм. Ал арада атайын кызмат башчысы бул курулушту эртерээк баштоо тапшырмасын берип, УКМКнын райондогу жетекчисине кайрылды. Бирок ал учурда тийиштүү жетекчи телефон чукулап турганына ачууланган төрага тактап сураганда, ал кызматкер жакшы укпай калганын билдирди. Мындай жооптон кийин УКМК башчысы кайдыгер жетекчинин кол телефонун ыргытып жиберди. Эмне кылып жүрөсүң ал жакта? Мен сага ойногону келдим бул жерге. Телефонуңду чукулайсың. Берчи телефонуңду. Бер телефонуңду. Кара, бер деп атат телефонуңду. По телефон ойлоп калдым. Экинчи телефон чукулабагын мен жанында турганда. Жүрөсүң бул жерде. Я что, за вас, я, что ли, должен работать? Акылы жок. Короче, строительство должно начаться немедленно. Есть понял. Понял? Немедленно должно начаться. Есть понял. Выберите нормального баягы жанагы деп коет, подрядчика. Подрядчикти алып алып туруп, анан эртең подрядчик кылбай койду, жаман кылып койду, качып кетти, келбей койду деген уксаң, башың кетет. Есть понял. Уктуңбу? Лично уже отвечаю. Есть понял. Баардыгын контролду аласың. Акимдин иштегенин, райондун иштегенин баарын контролго аласың. Макулбу? Ошондой эле бул жумушчу сапарынын алкагында УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Кочкор райондук аскер комиссариатынын жаңы имаратынын ачылуу аземине катышты. Бул эки кабаттуу имарат республикалык бюджеттин эсебинен эң кыска мөөнөттө курулуп тапшырылды. Комиссариаттын толук кандуу иштеши үчүн анда баардык зарыл болгон кеңселер жана жайлар каралган. Камчыбек Ташиев өз сөзүндө өлкө жетекчилиги тарабынан улуттук жана аскердик коопсуздукту чыңдоого, ошондой эле аскер кызматкерлеринин кызмат өтөөсүнө татыктуу шарттарды түзүүгө өзгөчө көңүл бурулуп жатканын кошумчалады. Салтанаттын соңунда аскер комиссарына «Нива» автоунаасынын ачкычы, ошондой эле компьютердик жабдуулар тапшырылды. Нурзат Көчүмкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, «Регион», Нарын облусу.